Баарыбыз билебиз, бийлик элге ок атып атат. Ошол окту карай баратабыз. Эми тагдырга жазылган нерсе болот. Балким, тагдырыбызга ошол өзүбүздүн бийлик башындагылардын, өзүбүздүн кыргыздын жигиттеринен балким ок жейбиз. Бирок өлүмдөн коркуш керек эмес, Алладан коркуш керек. Ушундай оор күндө башты жаздыкка катып, жылуу журканга оронуп, телефон чукуп, телевизор көрүп жатып ала турган күн эмес. Бүгүнкү күндө бир гана ошол жаңы байып келе жаткан байлык сүйүүчүлөр жана ушул коркоктор, анан эки жүздүүлөр гана тынч жата алат. Калганы мен жигитмин деген, мен эркекмин деген жүрөгүндө намысы барлар ойго болгон болсо, ошол жерден чыгат. Качан ойгонгон болсо, ошол убакта жолго чыгат. Баарыңар чыккыла, жигиттер, жүрөгүндө жалы бар жигиттер, чыккыла жолго.